Анжелика Кайратова Бактылуу айым долбоору эми жаңы форматта чыгат. Бул тууралуу ырчы аталган теле долбоордун автору жана алып баруучусу Анжелика Кайратова билдирди. Бактылуу айым реалити долбоорубуз эми жаңы форматта жаңы дем менен чыга баштайт. Биздин долбоорго быйыл өзгөчө наристеси бар энелер катышат. Ар бир көрүүчүнүн суроолоруна адистердин жооптору алынат. Каалаган жеке ишкер жардамын көрсөтүп, экран аркылуу басып өткөн жолунун ийгилигин сырын ачат, дейт Анжелика айым. Эскерте кетсек, Бактылуу айым айымдарга арналган социалдык долбоор. Бардык айымдарга бактылуулук, сулуулук жана алдыга умтулууну көрсөтүп берүү максатында ачылган. Көрсөтүүгө жашоосунда кандайдыр бир сыноолорду өткөн, келечегин мыкты көрө алган, жашоосундагы окуялар менен бардык көрүүчүлөр менен бөлүшө алган айымдар каарман боло алат. Маалымат булагы, Заман Чекиткеji. Белгилүү актер Таукел Муслим махабаты бир көрүп жактырдым. Режиссер Руслан Акундун апамды издеп 2 тасмаларына тартылып, Кыргызстанда да жылдызы жанган казак актеру, теле алып баруучу Таукел Муслим үйлөндү. Бул кабарды укканда казак гана эмес, бир топ кыргыз кыздары да бармак тиштеп кала беришти. Казакстанда секс-символ атыккан актердун жүрөгүн 24 жаштагы Махабат Туктубаева казак кызы багындырган. Махабат Туктубаева Караганда Сулус 2017 сынагынын биринчи вице-мисс наамынын жеңүүчүсү, модель, келечектеги врач. Биз актер Таукел Муслим менен байланышып, жубайы, алардын сүйүү баяны тууралуу маектештик. Махабат экөөбүз жарнамалык роликке тартылып жатып таанышканбыз. Баарыңыздардын куттуктоолоруңузга рахмат айтам. Оба, мен 3 ай мурун баш кошуп, азыр үй бүлөлүк жашоонун даамын татып жаткан учурум. Жубайымды тааныштырсам, аты Махабат. Ал 24 жашта, Казакстандын Костанай шаарында туулган. Кесиби боюнча врач. Ушул жылы интернатураны аяктайт. Махабат экөөбүз 2019 жылдын апрель айында менин чач тарачма жарнамалык видео тартуу учурунда таанышканбыз. Ошондо биринчи жолу көргөндө эле Махабат мага жагып калды. Сүйкүмдүү бою узун кыз экен. Анын бою 1,75 см. Таанышып, сүйлөшүп көргөндөн кийин тарбиялуу, жакшы кыз экенин түшүндүм. Ошондон баштап күз айларына чейин сүйлөшүп жүрдүк. Андан кийин баш кошуу чечимин кабыл алдык. Азыр бир үй бүлө болуп түтүн булатып жатканыма кубанычтамын. Кинодогудай укмуштуудай үйлөнүү сунушун киргизген жокмун. Мен кинодогудай укмуштуудай сүйүүнүн сунушун киргизген жокмун. Жөн эле кел үйлөнөбүз дедим. Ал макул болду. Үйлөнүү тойбузду качан өткөрүү тууралуу көп суроолор берилип жатат. Махабат экөөбүз тең жылуу мезгилди жакшы көрөбүз. Ошол себептүү заманбап тойубузду кышында эмес, жай мезгилинде өткөрүүнү туура көрдүк. Азыр нике кыйдырып, никебизди расмий каттоодон өткөрдүк. Чогуу жашап жатканыбызга 3 ай болду. Азыр бизде баары жакшы, эч нерсеге өкүнгөн жокмун. Мен бактылуумун, Махабат да бактылуу деп ойлойм. Эми экөөбүз бири-бирибизди бактылуу кылганга, бири-бирибизди таарынтпаганга, капа кылбаганга дайыма аракет кылабыз. Жубайым тууралуу айтсам, ал ак көңүл, такыр жаман ою жок, жалаң жакшыны ойлоп, бардык адамдарга жакшы мамиле кылган адам. Махабат ушул сыпаттары менен мени өзүнө тартып алды. Махабат апама жакпай калса андан кыйын болмок. Мен дайыма апам менен кеңешип, анын пикири менен эсептешип иш кылам. Бул тууралуу маектеримде да айтып келем. Махабатты алгач апам менен тааныштырдым. Апама жакты. Андан кийин убакытты соозунун мааниси жок болчу. Дароо эле үйлөнүү тууралуу сунуш киргиздим. Махабат апама жакпай калса анда кыйын болмок. Бирок мен дайыма туура тандоо жасайм деп ойлойм. Менин тандоому апам сыйлайт. Үйлөнгөнгө чейин эле жубайым тамакты даамдуу жасаса, кызганбаса деген тилегимди билдирип келгем. Бул жаатта маселе жаралган жок. Махабат тамакты даамдуу жасайт. Ачка калбайм, кызганбайт дагы. Буйруса эми балалуу болуу пландап баштайбыз. Биз үчүн канчалык көп балабыз болсо ошончолук жакшы. Бирок буйруганы Кудайдын бергенин алабыз. Таукел менен номеримди сураганына ишенген эмесмин. Мен мындан ары Махабат Муслиммин деп жазды Таукел Муслимдин жубайы өзүнүн социалдык тармактагы баракчасында. Актердун жубайы жолдош менен кантип таанышып калганын баяндады. Түгөлөрдүн махабат баяны сизге да кызык болсо керек. 2019 жылдын февраль айында окуумдан Алматыга которулдум. Менин жан дүйнөм бул шаарга барууну самачу. Мурда моделдик студияда эмгектенгем. Сынактарга, мода көзөмөлдөрүнө катышкам. Костанай, Караганда, Астана менен Алматыдагыдай деңгээлде эмес экенин өзүңүздөр билесиздер. Алматы мүмкүнчүлүктөрдүн шаары. Алматыга которулгандан кийин кызыктуу бир иште өзүмдү сынап көргүм келди. Инстаграмдан кастингдер тууралуу маалыматтарды, жарнамаларды карап чыктым.
чыктым. Мага ылайык келгендердин шарттарын аткарып көрдүм. Бир канча убакыттан кийин жарнамага тартылууга чакырышты. Бардым. Ал жарнамага Таукел да тартылмак экен. Тартуу иштери бүткөндөн кийин кетейин деп сыртка чыгып телефонумдун батарейкасынын отуруп калганын көрдүм. Ал учурда шаарды жакшы билбегендиктен керектүү деректердин телефондогу тиркеме аркылуу тапчумун. Ошентип кубаттагыч сурап таппай койдум. Ал учурда уюштургандардын бири келип, биз тартуу иштерин бүтүргөнгө күтүп тур, сизди жеткирип коебуз деди. Таукел менен номеримди сураганын айтып, ага номеримди берүү үчүн уруксат сурады. Ал тамашалап жатат деп ойлоп, жылмайып гана койдум. Тартуу иштери бүткөндө күтүп туруудан башка аргам жок эле. Бир маалда артымдан сени жеткирип коеюн деп сурады. Мен коркуп кеттим. Карасам жанында Таукел туруптур. Жолубуз бир болсо деп жооп бердим. Ал менин барар жеримди билбей туруп жолубуз бир деп жооп берди. Бирок чын эле бир тарапка барат экенбиз. Мына ушинтип башталган бул окуя 2010-жылдын апрель айында болгон. Маалымат булагы Супер Info Check It. Ильяс Абдразаков, ырчы. Ырларымдын баары жубайыма арналат. Таланттуу ырчы, дала хит ырлардын жаратуучусу Ильяс Абдразаков гезиттин бул жолку санынын апта каарманы. Темабыз ырчынын жашоосундагы аял заты. Ильяс мырзанын апасы жубай жана жашоосуна көрүк берген кызы тууралуу баарлашуубуз кызыктуу болду. Апамдын көңүлүн оорутпайын, таарынтып албайын деп турам. Энелер биздин бейишибиз. Апаларыбыз алардын мээримсиз бул дүйнө элестетүү кыйын. Мен үчүн дүйнөдөгү эң жакшы адам апам. Апасы бар адам эң бактылуу адам. Апам дайыма жакшы жашоодо жашаса экен деп аракет кылып жүрөм. Мүнөзү жөнөкөй, бойрукер адам. Мени да жөнөкөй бол деп тарбиялады. Экөөбүздүн мүнөзүбүз окшош. Мен кандай болсом, апам да ошондой элестете берсеңиздер болот. Учурда үйдө биз менен чогуу турат. Эне да азыркыга чейин мен үчүн сарсана боло берет. Жолго чыксам, жылуу кийиндиңби, курсагың токпу, бара турган жериң кечиккен жоксуңбу деп турат. Өзүм 3 баланын атасы болуп калсам да апама азыркыга чейин эркелейм. Кээде туура эмес иш кылып койсом тил угам. Кайсы апа баласына жамандык кааласын, биздин жакшы болсун, жакшы жашасын, жаман жолго түшпөсүн, адашпасын дейт да, бизге уул келинине ынтымактуу болгула деп кеңешин берип, акыл насаатын айткан киши апабыз. Небере таттуу болот деген чын окшойт. Балдарым үзүлүп түшүп жакшы көрүп, ойнотуп башкача эркелетет. Апам бизди кичинекезибизде эркелетип чоңойту. Чыгармачылыгыма да тоодой салымын кошту. Кыргыз шоу бизнесинде ийгиликте жаратсам, кайсы бир деңгээлде кармалып турган болсом, мында апамдын салымы чоң. Ал мени кичинекезимде музыкалык сынактарга катыштырып, концерттерди ырдатып, ырчылар менен тааныштырып жетелеп жүрдү. Азыркыга чейин бизди аяп, үйдө эркектерге тиешелүү жумуштарды да өзү жасай берет. Көрүп калсам, мындай жумуштарды кылбай эле коюңузчу деп колунан алып калам. Апам дайыма силердин амандыгыңар мен үчүн чоң бакыт. Үйлөнүп бала чакалуу болсоңор, неберелеринин жытын жыттасам, мага ошол жетиштүү деп айтчу. Кудайга шүгүр, ошол тилектерди орундалып жатат. Майрамдарда көбүнчө үйдө болбой, апамдын телефон аркылуу куттуктап калам. Колумдан келишинче көңүлүн алганга аракет кыламын. Атайын арнап белек деле бербейт экен, бирок дайым ден соолугун сурап, көңүлүн оорутпайын, таарынтып албайын деп аракет кылам. Биз эмне кылсак да апаларыбыз үчүн аздык кылат деп ойлойм. Апам азыр 56 жашта, өмүрү узун болсун, бизден мандайыбызда аман жүрсүн, дайым Кудайдан сураймын. Медина мыкты кожоэке, мыкты жубай. Апам кичинемден баштап чыгармачылыгыма колдоо көрсөтүп келсе, азыр мени шыттандырып, мотивация берген адам жубайым Медина. Жалкоолонуп жатып алсам, туур иште ыр жаз деп турат. Экөөбүздүн үй бүлө курганыбызга 9 жыл болду. Кудайга шүгүр, ортобузда 3 балабыз бар. Чыгармачыл адам менен жашап, үй жайды жарык, таза чыккан кармап жүргөн Медина мыкты кожоэке, мыкты жубай. Аны менен түшүнүп, колдоп турган эле мага дем күч. Жубайым да апам окшоп жөнөкөй адам. Экөөбүз тең, көп сүйлөбөгөн жош адамдарбыз. Орушторго барарда экөөбүз тең, мынтип сүйлөйбүз деп даярданып алабыз. Бирок кайра эле сүйлөбөй отуруп келебиз. Мен колумдан келишинче шайыр болгонго аракет кылам, бирок көп окшошпой калат. Азыр да чыгармачылыгыңызды сыйлайм, ага карындаш катары сүйлөшүп туралы деген күйөрмандарым бар. Медина бул түшүнүү менен карайт. Мындан башка жубайым кызганууга шултоо бербейм. Чыгармачылыгымдын күйөрмандарынын жеке жашоому өткөрбөймүн.
Мединасыз жашоомду элестете албайм. Ар бир үй бүлөдө казан аяк кагышат. Бизде да тааныша кеткен учурлар болот. Андайда мен кечирим сурайм. Муну жакшы сапат деп билем. Кечирим сурай албагандар да бар эмеспи? Үйдөгү бардык ишти Мединага таштап коюп, чалкалап жатып алган күйөө эмесмин. Жетишпей жатса балдарды карап, азык-түлүк алып келе калып жардам берем. Себеби жубайлар бири-бирин сыйласа гана үйдө ынтымак болот. Кудайга шүгүр, 9 жылдан бери бири-бирибизди сыйлап, колдоп, түшүнүшүп жашап келатабыз. Мединага майрам сайын белек, гүл берип, романтиканы дебейм. Ал деле балачаны алып бер деп эркелей бербейт. Анткени менен жакшы сөз, жакшы мамиле менен жубайымдын көңүлүн алганга аракет кылам. Бирок аял затынын көңүлүн алуу да оор. Анткени алардын эмне калап жатканын түшүнүү кыйын. Мединанын жан дүйнөсүн өзүн жакшы көрөм. Сүйүү тууралуу ырларымдын баары ага арналат. Анткени бир гана сүйгөнүм бар, ал да Медина. Мединасыз жашоомду элестете албайм. Кызымды башкача жакшы көрөм. 2 уулдан кийин кыздуу болуп, Лиана деген ысым ыйгардык. Жашоодогу эң кымбат аял затын катарын ушул 2 жашка чыга эле ширин кызым да толуктайт. Кыз киши атасына жакын болот экен. Лиана мага жакын. Апасын курсак ачканда эле эстебесе көбүнчө мага качат. Кыз киши камкор, күйүмдүү болот деген чын туура. Азыртадан эле агаларына караганда бизге башкача мамиле жасайт. Кече апасы ооруп калганда жанына барып, жакшы болуп калдыңбы дегендей боору ооруп карап турганын көрүп элжиреп кеттим. Ал эми эркек балдарым оюнчук болсо болду. Аларды бир ишке жумшасаң оюнчук алып бересиңби деп турушат. Алма сабагынан алыс түшпөйт деп коюшат го. 3 балам тең музыкага жакын. Кызым кичине кезинде ыйласа, мен ырларымды коюп коюучубуз. Ыр угуп жатып уктап калчу. Азыр өзү да кыңылдап ырдап калды. Обонду бузбай ырдайт. Ыр жазып жатсам студияга кирип алып, мени менен кошо иштейт. Биз 2 эркек бир тууганбыз да, ошондуктан кыздуу болуу биз үчүн башкача кубаныч тартуулады. Лиананы азыр баарыбыз талашып карайбыз. Негизи балдарыбыз аман эсен чоңойшсун. Оору сыркоодон, жамандыктан алыс болсун деп эле тилеп калат экенсиң. Балдарымдын келечеги кең болсо экен деп тилейм. Маалымат булагы Суперчекит KG. Өзүңүз сүйгөн спортчуга ставка коюп акча утуп алыңыз. Жөнөкөй регистрацияны тандап, пополнить счетко кириңиз. Арлан аркылуу акча толуктап, миллиондогон утуштарга ээ болуңуз.